Ассалому алейкум, Кызыл Алмалык жердештер! Мына, Кызыл Алмадагы футбольный стадиондун жанында момундай болгон забор болгон. Ошо заборду королоп, биздин таш көмүрдөгү 80-жылкы акелерибиз ошо Кызыл Алма силерге парк кылып берели деп, ошо заборду кылып, 203 жыл, 300 жылдык жашай турган дарактардын көчөттөрүн алып келип эгип, момундай болгон тамчылатма сугаруу аркылуу шланга тартып, мына момундай болгон көчөттөрдү эгип, даярдап койду, бизге тапшырды. Мен силерден суранат элем, бүгүн эмес, эртең саат эртең менен 9:10го, 6-апрель күнү ушул шланганы жерге көмүшүбүз керек болуп атат да. Себеби күнгө күйүп калат, жайында бирөөлөр уурдап кетпеш үчүн момундай болуп жерге көмүп кылып алсак, өзүбүзгө жакшы болот эле, сооп да болот. Кызыл Алманын паркын ушинтип өстүрүп алайлык, жердештер, туугандар. Кайдыгер карабастан, эртең үйдөмүн дегендер, бош отургандар, баарыңыздарды ушул жерге ашарга чакырам.